Ассалому алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы бүгүн 31-август, эгемендүү майрамыңыздар менен куттуктап, ноокат жергесинен сатылып жаткан бул кунанды сиздерге көрсөтүп кетели. Бул кунан Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал ата айылынан сатылып жатыптыр. 2 жашар, бою болсо 1,60тын тегереги, 1,59, 1,60тын тегереги экен. Азуу кунан экен, 2 жаштагы. Сатабыз дейт, бизге WhatsApp аркылуу жиберишти видеосуну. Кенен маалыматты экраныңыздарда көрүп турган +996 772 73 73 30 номеринен кенен маалыматтарын алсаңыздар болот. Эми мунун баасына токтолсок, 200 000 сом кеми бар деп жатышат. 1 жашарында, эскерте кетели, 100 000 сомго беришпеген экен бул тайды. Ушундай өспүрүм кунандарды издеп жаткан болсоңуздар, экранда көрүп турган номерлер менен байланышыңыздар. Дарегин кайра эскерте кетсек, Ноокат району, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал ата айылынан сатылат. Арткы эки туягы ак, кашкасы бар, келишкен кунан экен. WhatsApp номери дагы, байланыш номерин дагы экранга жазып койдук. Баасы 200 000 сом. Эскерте кетебиз, муну өзүбүз барып тартканыбыз жок, бизге WhatsApp аркылуу жиберишти.